Буга чейин транспорт жана коммуникациялар министрлиги жайкы дөңгөлөктөрдү кышкысына алмаштырууну, чынжырларды жана күрөк ала жүрүүн эскерткен. Маселен, Бишкек Ош унаа жолунда бир эмес үч ашуудан өтүү керек болот. Буга байланыштуу шаймандарды алып жүрүү өтө маанилүү. Шоферду айдоочуда ушундай шаймандары толук болсо жолдо кыйынчылык болбойт. Себеби Ош Бишкек жолунда 3 перевал бар. Ошол жерде лопаткалары менен өз убагында шагылдары чачып, засыпкалар чачып, анан тыгын болбой башка шоферлорго тоскоолдук кылбай чыгып кетишет. Сокулук районунун аймагында жайгашкан Маловодная транспорттук көзөмөл пунктунан күнүнө жүздөгөн жүргүнчү жана оор жүк ташуучу унаалар өтөт. Жаңы жыл алдында текшерүү үчүн токтотулган айдоочуларга күтүүсүз бирок жагымдуу маанай тартууланды. Алардын документтери текшерилген соң кызматкерлер тарабынан атайын даярдалган белектер тапшырылды. Айдоочуларыбыздын көңүлүн көтөрүп, мынал келе жаткан 2024 жылга кичине биздин белектерибиз бар эле ошо белектерибизди бердик. Кичине мелей жолдо 3 тоо ашуу бар. Ошо тоо ашууда баягы жол тайгак, ошол жерде баягы жынжырлары такканган ошо мелеянын кичине бир подаркабызды бердик. Транспорт жана коммуникациялар министрлигинин алдындагы жерде жүрүүчү жана суу транспорту департаменти өлкө боюнча транспорт көзөмөлүн жүргүзөт. 11 айдын ичинде транспорттук мыйзамдардын талаптарын бузуу боюнча 7660 протокол түзүлүп, айыппул салынган. Текшерүүлөрдүн жыйынтыгы боюнча транспорттук мыйзамдын талаптарын бузуу фактылары боюнча 7660 протокол түзүлгөн. Анын ичинен ошол протокол негизинде 47 миллион 169 миң 500 сом айыппул салынганда. 21 декабрга карата өлкөнүн ашуулары менен жолдорунда унаа кыймылына чектөө жок, жол ачык. Жолчулардын ишине тоскоол жаратпоо үчүн министрлик тоолуу аймактар жана ашуулар аркылуу жол тарта турган айдоочуларды унаалар арасындагы аралыкты сактоого чакырат. Тандил Бактыбеков, Элдар Анарбеков, ЛТР, Бишкек.